Улуу майрам Улуу күн Ош шаарында да белгиленди. Согушта эрдик көрсөткөн ата, апа, чоң ата, чоң апаларынын сүрөтүн көтөрүп баскан катышуучулар ардактуу ардагерлерге ыраазылык сөздөрүн билдирип жатышты. Учурда Ош шаары боюнча Улуу Ата мекенинин 9 жана Оруктун 19 ардагери бар. Кененирээк кесиптешим Эрмек Муратбек уулу. Улуу жеңиштин 74 жылдыгына арналган майрамдык иш-чара өчпө сотко гүл чамбары коюп, согушта курман болгон аскерлерди эскерүү менен башталды. Соң шаардын борбордук көчөсү аркылуу 10 000 жакын адамдын катышуусунда өлбөс полк жөө жүрүшү болду. Акцияга облустук, шаардык бийлик өкүлдөрү, мамлекеттик мекемелердин жетекчилери, шаар тургундары катышты. Жүрүшкө чыккандар согушка катышкан ата, чоң атардын сүрөттөрүн көтөрүп чыгышкан. Мен үйбүлөм үчүн өзгөчө. Мен бүгүн Алтыбаевди үчүн мен атам. Согушта Сталинградда согушуп келген. Мен эне катары, аял катары айткым келет. Дүйнөдө эч качан согуш болбосун. Мен дагы өзүмүн ушул тайтам 1943 жылы согушка кетип, 45 жылы бир бутун жоготуп, ушу Калининградды бошотконда ошол жерде согушта болгон. Ушу тайтамдын элесин сүрөтүн алып жүрүшкө катышып атабыз да. Жөө жүрүшкө Улуу Ата мекендик согуштун ардагерлери да катышты. Аларды атайын унналар коштоп жүрдү. Жаркын келечек үчүн жан аябай күрөшкөн аталарыбыздын маанайы бүгүн көтөрүңкү. О, быйыл жылдагыдан да жакшы уюштуруптуңар мынабы биздин ушу мэриянын асты менен шаар менен өткөндө. Рахмат силерге, кызматыңарга рахмат. Жакшы элге, журтка кызмат кылып жүрө бергиле, бактылуу болгула. Майрамдык иш-чара театрлаштырылган маданий программа менен коштолду. Ардактуу ардагерлерге, калаа тургундары менен конокторуна согуштагы ата-бабаларыбыздын жараткан эрдиктери театрлаштырылды. Улуу жеңишти беле кылган ардагерлерди вице-премьер-министр Замирбек Аскаров баштаган коноктор куттукташты. Көрсөткөн согуш жана улуу ардагерлердин жана азыр арабызда аман жүргөн ата энелерибиздин жасаган эрдигине эбегейсиз баа берип, миң мертебе ыраазычылык менен ийилип таазим кылабыз. Иш-чара ардагерлерге аскердик тамак берүү менен жыйынтыкталды. Эске сала кетсек, Ош шаары боюнча 7 Улуу Ата мекендик согуштун жана 19 оруктун ардагери бар. Эрмек Муратбек уулу, Мунарбек Арзыбек уулу, Пирамида, Ош шаары.